Достор, бул обменканы көрүңүздөр. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын. Бул жерде рубль 1 1 2 3 экен. Мына, 1000 рубль тапшырсаңыз, 1123 сом болот экен. Эгерде 1000 рубль сатып алайын деген болсоңуз, 1000 рубль 1133 сом. Тенге 0.17 тыйын. Сом бул жерде 0.072, юань 12 сом 80 тыйын. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Алдыда курс валюттарды көргөзүп беребиз. Өсүүдө рубль, чогуу көрмөкчүбүз. Бүгүн 20 январь 2026 жыл, Бишкек шаары, Моссовет, Москва, Абдурахманов көчөлөрүнүн кесилишинен мына момундай обменканы көрсөтөбүз. Биринчи: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1 12,3 тыйын, тенге 0.17 2, лира 2 сом экен, юань 12 сом 85 тыйын экен. Достор, мына караңыздар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Тырс тырс биз сиздерге көргөзүп беребиз дагы. Сайыз ЛТД: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 60 тыйын, рубль 1 12,2 тыйын, тенге 0.17 тыйын, лира 1.90, сом бул жерде 0.007 экен. Эко Исламик банк: доллар 87 сом 30 тыйын, бул жерде евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1 11,5 тыйын, тенге 0.16 5. Эко Исламик банк. Кечээ бир тууган жазып аткан, эң төмөн обменканы деле көрсөтүп кой деп. Мынакей, эң төмөн Найман Плюс экен. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1 11,5 тыйындан алып, 1 12,5 тыйындан сатат экен. Мына ушундай, достор. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Оор келбесе, өйдө карап турган бармакчаны басып, каналга катталып кетсеңиздер, биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Аба ырайы өтө суук, туугандар. Мына, Бишкек шаары, Моссовет.